Айтып атпайсызбы, мен губернатор болуп иштей берсем, мен бир жерге барып, бир мынау кызматты бериң, мен мынау кызматка иштей берейин деп айтпаймын дагы, айткан эмесмин. Кайсыл жерде айтса дагы, кайсыл жерге койсо дагы, элдин, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн кандай жумушту болсо дагы аткарганга мен даярмын жана аткарып жүргөнмүн. Бирок бул ушинтип айтсаң, кээ бирлер ойлойт экен да, бул мамлекеттик кызматка баргысы келип калган окшойт депчи. Жок, иштесин башкалар, ошолор аткарсын, бирок убакытты өткүзбөш керек да. Убакыт бул өтө жаман нерсе да. Убакыт алтындан да кымбат, убакыт алтындан да кымбат. Өзүнүн убактысын өткүзүп, бирөөнүн убактысын өткүзүп, мамлекеттин убактысын өткүзүп, элдин убактысын өткүзүп олтура бербестен, колунан келбегендер ачык эле башка жумуштарды аткарыш керек. Колунан келип, эл журт үчүн жанын берем деген адамдарды кызматка ушу издеп жүрүп тапканга мамлекеттик бийлик башында турган адамдар милдеттүү деп ойлойм да.